Акын айткан экен: «Жашоодо канча арман бар, өзүң бар, демек майрам бар. Бейиш деп сенин таманың белгилеп кеткен пайгамбар». А келгенибизге канча күн болду? Кимибиз апабызга чалдык: «Алтыным апа, канча чачыңды агарттым, мен үчүн канча ден соолугуңду жоготтуң, канча мени эмгиздиң, канча мени жоготтуң? Апаке, алтыным, мен сени жакшы көрөм. Мен ыйык жерде турамын, пайгамбардын шаарында турамын. Апа, сен ыраазы болмоюнча, Алла ыраазы болбойт экен. Кабаны 500 жолу айлансам дагы, апа, сен ыраазы болмоюнча, Алла ыраазы болбойт экен. Апа, мен 100 жолу төрөлүп, кайда 100 жолу өлүп, кайда 100 жолу төрөлсө, кимди тандайт элең десе, апа, сени тандамакмын. Апа, сен мага дуа берсең, аалам ачылгандай сезилет мага, апа», — деп кимибиз чалдык? Айтыңызчы, мен өзүмдү кошуп айтып атам. А болбосо эне деген ушундай: 9 ай сизди боюнда эле көтөрбөстөн, өмүр бою жүрөгүндө көтөр. Кимдерди гана алып келген жокпуз: байлар, бизнесмендер, министр, тигил бул спортсмен, койчу. Ушул жака келгенде түшүндү. А бир бизнесмен окуясы айтат: ушул жака келип, устаздардын сабагына катышып, айтат: «Түгүлүп калдым, — дейт. — Ушул аалам кең экен деп турсам, апамдын кучагынан тар экен, — дейт. — Кеч түшүнүп калдым, кеч билип калдым, — деп. Апам менден акча деле күтпөйт эле, апам менден алтын деле күтпөйт эле. Качан балам келип калат деп айылда карайлап турат эле. Ар бир машина келсе, кызым келдиби, апам келди деп күтөт эле. Акча мени алдап койду, дүйнө мени алдап койду, ая менин бала чакам алдап койду. Мен үйүм менен алышып жүрүп, дүйнө менен алышып жүрүп, апамды унутуп койдум, дейт. Азыр мен апамды, мен да апам менен чогуу ээрчип, апамды коляскада сүйрөгүм келет, апам менен жетелешип жүргүм келет, апам менен баскым келет. Мен апамды жалгыз самолетто айдатып алып келгим келет. Аттиң, аттиң, менин апам жок», — дейт. А ушул жерде ким өзүнүн апасы менен келген болсо, сиз Аллага чексиз шүгүр айттың, ыйлап ыйлап шүгүр айттың: «Я Аллахым, апамдын тирүүсүндө ушул жерде, ыйык жерде бастырганыңа шүгүр. Аялым менен келгениме шүгүр, күйөөм менен келгениме шүгүр, үй бүлөм менен келгениме шүгүр». Келе албайт. Апасын алып келейин десе, апасы жок. Аялын алып келейин десе, аялы жолук кийбейт. Күйөөсүн алып келейин десе, алкаш, арак ичет, келбейт, минус плюс совпадать эте бербейт. Ушул утурумдук жашоодо сизге мүмкүнчүлүк берди, шүгүр деңиз. А бир күнү чалайын деңиз, апаңыз жок болуп калат. Бир күнү чалайын деңиз, жок болуп калат. А апаңыз жаппай каласыз. А 3 күн оно жерде ыйлап жатат. «Турсаңчы, эмне болду?» «Жашоодон түңүлүп калдым», — дейт. «Апам түшүмдө дагы кирет, айтат, — дейт. — Амансыңбы, айланайын кичинем? Алаксытып койбодумбу сени ишиңден? Эмне берип жиберейин дегенде, апаке, менде баары бар, болгону сенин мээримиң жетпей жатат деймин ичимен. Амансыңбы, айланайын кичинем? Алаксытып койбодумбу сени ишиңден? Эмне берип жиберейин дегенде, апаке, менде баары бар, болгону сенин мээримиң жетпей жатат деймин ичимен», — дейт. А сыздап калбайык, ыйлап калбайык. Кимдин апасы тирүү болсо, бүгүн чалып койгула.